Кичинекейибизде баягы оюн кылам. Анан мен мектептин жанында жашайм да. Мектептин жанында жашайм. Анан үйдөн ошо мектептин площадкасы көрүнүп турат да, футбольный поле, аркы берки оюндар. Ошол жака балдар чогулуп ойнойбуз. Анан мен жакын болгондуктан чыгып эле, короче, «Эрлан» деп кыйкыра берчү да, «Бас, үйгө кирип чай ич» деп элечи. Анан баргым келбей эле эметип, анан бир жолу ошол кышында тиги кепеге малдын богун чыгарып коюп кетти деп атпайбы. Анан мен өлө эле шашып атам да, тиякта балдар футбол ойноп атат, короче, өлө баргым келип неметип атсам, анан «Бокторду чыгарып кой» деди, короче. Анан тиги чыгарып атып, анан мындай таштек сыяктуу немеге чыгарып, сүйрөп чыгып баратсам, анан мындай ал толуп калып, короче, неме батпай калды да. Анан батпай калганынан, короче, крюк менен алып, анан кепенин үстүнө ыргытып аткам да. Тияктан эринип, дагы бир жолу барып төгүп келгенден эринип, тияка шашып атып, короче, анан ыргытып атсам, байкем көрүп калып атпайбы. Акырын унчукпай келди дагы кирип, мен бери жакта лопатканы кармап турсам, келип туруп, анан кепенин ичине кирип туруп, кепенин эшигин илип атпайбы. Ошол жака алып кирип туруп, анан «Төпөш» деди.